биздин парламенттин туруктуу иштешине максималдуу түрдө көмөк көрсөтүү максатында ушул иш алып барылып жатат. Бүгүн Бишкекте шайлоо мыйзамдарын жакшыртуу боюнча Борбордук шайлоо комиссиясынын кеңейтилген жыйыны болуп өттү. Анда жогорку кеңештин депутаттарын шайлоо жөнүндө сунушталган жаңы мыйзам долбоору талкууланды. Негизги максаты бул жерде өкүлчүлүк функцияны, өкүлчүлүктү камсыз кылуу. Себеби эгерде 30 округга бөлүнгөн болсо, Кыргызстандын кички райондору болобу, бүт региондордо мүмкүнчүлүк болот өзүнүн талапкерлигин көрсөткөнгө, же болсо өзүнүн талапкерлерин эл көрсөтүп, ошол келечекте жогорку кеңештин депутаты болуп, алардын көйгөй маселелерин ошол палатада көтөргөнгө. Кээ бирки талапкерлер өзүнүн каалоосун билдирип, депутаттыкка барам деп арыздарды жазат. Анан кийин канча деген убаракерчиликте, мисалы Борбордук шайлоо комиссиясы тарабынан, Билим берүү министрлиги, Ички иштер министрлиги тарабынан текшерүү иштерин жүргүзүүдө. Андан кийин эле бир замат баягы талапкер жок, мен катышпайм деп коет да. Ошон үчүн бул логика ушундай болуп атат. Депутаттардын демилгеси эгерде катышса, монда аягына чейин барсын, аны монда камсыз кылыш үчүн баягы залогду көтөрүп коелук, 100 миңден 300 миңге чейин деген ой. Ал эми баягы шайлоо фонду боюнча бизде ревизия көзөмөл жүргүзүү атайын топ бар. Ал шайлоодон кийин баягы фонддун мыйзамдуу туура колдонулгандыгы боюнча текшерүү жүргүзөт да. Мисалы юридический лица же болсо жарандар ошол талапкердин фондуна акчасын толтуруп атканда, биз билейлик деп атабыз. Ал акчаны ким берип атат? Ошол эле болгонучу. Жаңы мыйзамга ылайык жогорку кеңештин 90 депутаты мажоритардык тутум менен көп мандаттуу аймактык шайлоо округдары боюнча 5 жылдык мөөнөткө шайланат. Өлкөдө 30 шайлоо округу түзүлүп, анын ар биринде 3 депутат шайланат. Бир шайлоочу бир эле талапкерге добуш бере алат. Көп мандаттуу болгондон кийин шайлоочу бир гана добушка укук деп болбойт. Көп мандаттуу дегенден кийин бул эмне? 3 мандат болгону 3 добуш берген укугу болуш керек. Эгерде бирөөнү алып калса болбой калат да. Эмне үчүн анда мындайча айтканда системасы бузулуп калып атат да. Анда одномандатныйдан бир округ, бир добуш, 3 мандат болсо 3 добуш бериш керек. Бул жерде эмнени уттуруп коебуз? Мына айылдык шайлоосунда дагы ушундай маселелер болуп калды. Чоң айылдагылар депутат өтүп кетчү, кичинекей айылдардыкы калып калчу. Кээ бирлерди уруп бөлмөгөндө чоң уруктар өзүнүкүн өткөрүп, беркилер калып калат. Ошон үчүн жанагы многомандатный дегенден ошолордун баардыгын нивелировать этип, кичинекей айылдан болобу, башка уруктан болобу ошолорго карабай, эл кайсы гана болбосо үчөөнө добуш бергенге мүмкүнчүлүк болуп калат да. Азыркы тапта иштеп жаткан мыйзам боюнча депутаттыкка талапкер 100 миң сом өлчөмүндө. Шайлоо күрөсүн койсо, сунушталып жаткан жаңы мыйзам долбоорунда күрөөнүн суммасы 300 миң сомго, ал эми саясий партиялар үчүн күрөө 1 миллион сомдон 9 миллионго көтөрүлөт. Жыйындын катышуучулары аталган сумма көп экендигин айтып, тынчсызданды. Биринчи кезекте мен ошол баягы дүйнө жүзүндө бул классикалык вариант бар, партиялык система. Ошол партияларды муунтуп коюу коркунучу бар да бул мыйзамда. Партиялык эмес, мына эми бул көп мандаттуу деп атат. Ар бир талапкер өзүнө өзү. Анан кийин мыйзамда туруп атат, эми партиядагы көрсөтөт деп, эми ал экинчи пландагы болуп калып атат. А биринчи планда өзүнө өзү мындай көрсөтүп келүү жолу бул актуалдуу болуп атат да. Анан экинчиден бул ошол партиялык система бул актуалдуу болбой калат бул мыйзамда. Чынын айтканда реалдуулукта. Эми бул мыйзамда көрсөтүлүп атат, эми тиги 30 талапкерди көрсөтө турган болсо, партия ошондо ар бир 300дөн төккөндө ошол 9 миллион күрөө коюлуш керек партиядан деп атат да. Бул дагы кээ бир мындай жаш партиялар үчүн бул өтө чоң сумма. Бул байлар келип калуу коркунучу бар деп кооптонуп атам мен чынында. Партиянын фондко бере турган акчасынын өлчөмү чоң. Ошондо бир эң чоң ката болуп атат да. Шайлоочу, талапкер ар бир тең бирдей укукка ээ болуш керек. Партия менен чыккандын укугу, мүмкүнчүлүгү чоңоюп атат, фонду чоңоюп атат. Таланттуу, мүмкүнчүлүгү бар, иштей турган, бирок акчасы жок балдар сыртта калып атат. Бул жагына келгенде мамлекетибиз көп талапкерлерди
элдин арасынан неформалдуу лидерлерди алып чыгыш керек. Көбөйтпөш керек. Ушул өлчөмүн калтырып эле коюш керек эле. Сунушталып жаткан жаңы мыйзамга ылайык 30 шайлоо округунан ар бир 3-чү депутаттык мандат аялдардын квотасына тандык. Көп мандаттуу аймактык шайлоо округдарында тиешелүү аймактык шайлоо округунда 3-чү болуп, аялдардын квотасы боюнча катталган аял талапкерлердин ичинен шайлоочулардын эң көп добушун алган аял талапкерлер депутат болуп шайланды деп таанылат. 30 аял бул милдеттүү түрдө ошол мыйзамда баса гендерный баланс деп ошол эми бул жерде именно 30 аял деп туруп мыйзамда көрсөтүлүп атат. Эгерде мындай суроолорда болуп калат да, эгерде ошол 30 округга бөлүнүп атпайбы мыйзам, тиги мыйзам долбоорунда 30 округтан аялдар чыкпай калган учурлар да болот да. Анда ошондой суроолорду берип атабыз. Же эркектер чыкпай жалаң аялдар чыгып калган учур болуп калат. Эми бул жерде 30% бир жыныстагы деп атабыз. Ал 30% бир жынысың аял деле болуп калышы мүмкүн, эркек деле болуп калышы мүмкүн. Ал жагы да бар да, бирок мыйзамда мына азыр ошол 30 аял милдеттүү түрдө келиш керек деген бул эми гарантия болуп калып атат да. Аялдарга да бир 3-чү кандидат болуш керек деп атат да. Эми чындыгын айтыш керек. Биздин ментальность ушундай, бар бир добушту бир добуш болсо эркекке берет да. Ушундай болуп калды. Анан ойлоп көргүлөчү, бирөө дегил утуп калса, 1000 добуш менен же 2000 добуш менен анан депутат болуп калса, бар сөз болот. 140 000 шайлоочунун арасынан 2000, 1000 добуш алып алып депутат болду деген сөз да бар да. Ошондуктан 3 округга, 3 добушка ээ болсо, анда эркектер менен бирдей эле добушка жана шайланган ургачы добушка ээ боло алат дагы, ар кандай сөздөр болбойт. Аны мүмкүнчүлүктөр да болуп калат. Мыйзам долбоорунун демилгечилеринин бири Жогорку Кеңештин депутаты Улам Примов экинчи окууда мүмкүнчүлүгү чектелген жарандардын сунуштарын эске алуу менен күрөөнүн суммасын азайтуу пландалып жатканын билдирди. Албетте, идеалдуу мыйзам болбойт. Сөзсүз түрдө мыйзам жазылгандан кийин мыйзам талкуу болот, коомдук талкуу болот, парламенттик талкуу болот. Ошонун баардыгын эске алып, андан кийин бир бүтүмгө келебиз деген ниетибиз бар. Албетте, бул взностор боюнча дейбизби, же залог боюнча коомдук талкууда дагы депутаттар тарабынан дагы сын пикирлер айтылып атпайбы? Албетте аны эске алабыз, бирок биз башка нерсени дагы эске алышыбыз керек. Себеби дегенде ал 100 000 сом кайсыл убакытта коюлган ал күрөө бүгүнкү күнү мындайча айтканда инфляцияны эске алуу менен айтканда бул 300 000 сом бүгүнкү күнү мен ойлоймун мындайча айтканда бир гана баягы колундан келген жарандарыбызга эмес, жөнөкөй башка жарандарга дагы мүмкүнчүлүк берет. Мен ага кошула албайм толук кандуу. Бирок биз бул жерде биздин баягы мүмкүнчүлүгү чектелген биздин жарандарыбыздын дагы сунуштарын эске алуу менен бул күрөөнүн көлөмүн азайтуу жагындагы бизде мындайча айтканда планыбызда бар. Бирок экинчи окууда. Жаңы мыйзамда каралгандай, жаран өзү же талапкерлер үчүн шайлоого катышуу укугуна ээ болгон партия борбордук шайлоо комиссиясына мыйзамда көрсөтүлгөн күрөөнүн толук суммасын төккөндөн кийин гана шайлоого катыша алат. Күрөөдөгү каражат саясий партияларга да, өзүн өзү көрсөткөн талапкерлерге да кайтарылбайт. Асель Романкул кызы, Самаган Токуров, Эркин Тогезди.